Саламатсыңар, урматты окуучулар. Саламатсыңарбы? Сабагыбызды баштайлык. Саламатсыңбы, Никита? Бүгүн биз адабият сабагын өтөбүз. Никита, саламатсыңбы? Субан, саламатсыңбы? Субан, биринчи жолу сиз мен чыгып атасыңар байланышка. Азаматсыңар. Бүгүн бизде адабият сабагы. Айназик, саламатсыңарбы? Бүгүн бизде адабият сабагы. Темабыз бүгүн кыргыз элинин жазма адабияттары. Азыр мен көрүнбөй калдым окшойт, э? Энесай Талас курулуп жазуулар. Ой, тургула. Чыга албай атам, азыр токтоп тургула азыр. Кечирип койгула, бөлөк компьютерде отурдум эле. Сабагыбызды баштайлык, балдар. Азыр кечирип койсуңар. Бөлөк менен иштетип эле. Сайтар көрүнүп атабы силерге. Бүгүн адабият сабагы, бүгүнкү тема, айназик жакшы, кыргыз элинин жазма эстеликтери. Мария жакшы, кыргыз элинин жазма эстеликтери. Дептериңерди ачкыла, китептериңерди ачкыла. Китептериңерди 38-чи бетте кыргыз элинин жазма эстеликтери Орхон, Энесай, Култегин, Гүлтегин эстеликтеринин тарыхы боюнча бүгүн сабак өтөбүз. Деп китептериңерди ачтыңарбы? 38-чи бет. 38-чи бет. Күн сайын биз силерди сабактын максаттары менен тааныштырабыз. Сабакка 3 максат коюлат. Бул билим берүүчүлүк максат. Окуучулар кыргыз элинин жазма эстеликтери менен таанышасыңар, суроолорго жооп бересиңер, анан талкууларга катышасыңар. Экинчи максатыбыз бул өнүктүрүүчүлүк максат. Тим аркылуу кыялданууңар, ой жүгүртүүңөр, кабыл алууңар, эске сактооңор калыптанат. Адабиятка болгон кызыгууңар өсөт. Үчүнчү максатыбыз бул тарбиялык максат. Кыргыз адабиятын сүйүүгө жана аны сактоого, ага салым кошууга, патриоттулукка ата мекенди сүйгө тарбияланасыңар. Бүгүнкү биздин темабыз Орхон Энесай Гүлтегин эстеликтеринин тарыхы. Азыр бир видео көрөбүз. Бул таштар боюнча бул жазуулар биздин Кыргызстандын аймагында табылган жазуулар боюнча видео. Жакшы кунт коюп уккула. Энесай Талас рун жазуулары же байыркы түрк жазуулары элибиздин көнүргүс тарыхынын бай экендигин айгинелейт. Бул тууралуу кененирээк Замира Нусубалиева айтып берет. Орхон Энесай аймагын мекендеген түрк элдери, анын ичинде кыргыздар акырындап цивилизацияга жетип, коомдук, саясий жана маданий жактан өнүгүүсү башка Европа элдерине эч ага эле белгилүү болгону тарыхта маалым. Анан дагы ошол мезгилде өзүнүн жазмасы дагы болгон. Даниялык окумуштуу профессор Вильгельм Томсен 1893 жылы Орхон жана Энесайдагы рун жазмасын биринчилерден болуп окуган. Ал эми Кыргызстанда ушул байыркы түрк тамгаларын бир системага келтирген тарыхчы түрколог Келери Петикчи дагы ушул кезде каалоочуларга байыркы жазманы үйрөтүп келет. Манаста кездешкен, Кыргызстан жарасында кездешкен 30 уул
Чоро деген сөздер бар да. Мына 30 жыл деген сөздүн бир тамгасы көрүнбөй деле калып тур. О тамгасычы. Кыргызстанда мындай байыркы түрк жазуулары бар 25 таш табылган. Тарых музейинин чыгыш тарабындагы бул таштар сыртта тургандыктан шамал жаанга калып отуруп жазмалары үч баратат. Анандагы анын эмне таш экенин деле этибар албай тээ уруп керек болсо буюп кеткендер да жок эмес дейт ал. Карабайсыңар, бул жактан ошо краска болуп калыптыр да. Бул биздин маңкурттугубуздун эле белгиси болуп калды, ошо бояокчу. Байыркы жазуулардын борбордук азияда Казакстандын жана Кыргызстандын Талас, Кочкор аймактарынан табылганы маалым. Бул кыргыз элинин эң байыркы колдонгон тамгалары, анан ушул күнгө чейин жеткен табылгага ойдогудай кам көрө албай жатабыз дейт тарыхчы. Экинчи Талас эстелиги ушу биздин борбордук тарых музейинин эң кире беришинде туруш керек, анткени бул кыргыздардын 6-7 кылымдагы өзүнүн маданияты жазуусунун белгиси болуп турат. 28 тамгадан турган байыркы түрк жазмасын өрүнүп же билип алууга ашыккан жаштар жок эмес дейт эле бидикчи. Тамгалардын өзүнчө бир өзгөчөлүгү да бар. Оң жагында эпчи тарабы, эр тарабы сол жагына кире бериштин санасы. Анан эп тарабы мына үйгө окшош болот. Ташка чегилген жазма поэтикалык эстеликтер менен жазуулар тарых илиминде, тил жана адабият, искусство таануу илиминде болсун табылгыс баалуу булак экени талашсыз. Кыргыздын караңгы болгон дегендерге жакшы жок болот. Жол катар болот. Студент кезинен байыркы жазуулардын окулушун, түзүлүшүн изилдөөгө алган тарыхчы азыркы кыргыз тили менен ошол жазманын окшоштугу жогору экенин айтат. Ушу тамгаларды үйрөнүп эле байыркы эстеликтердин тексттерин окуп көрсө жөнөкөй эле студент бала азыркы кыргыз тилине абдан окшош болуп жатат, анткени 70-80% ушу студент түшүнөт. Түрк тилдеринин тарыхы, этнографиясы, маданияты жана тили туурасында кеңири маалымат алууга, аны терең изилдөөгө мүмкүнчүлүк берген тарыхый баалуулуктарга ойдогудай кам көрүү учур талабы болуп тургандай. Замира Усубалиева, Алмаз Турманбетов, Коомдук 1-чи канал. Жакшы. Видеону көрдүк, э? Ушул видео боюнча силер маалымат алдыңар. Кыргызстандагы, Орто Азиядагы, Борбордук Азияда табылган, Казакстанда, Кыргызстандын Кочкор Талас аймагында табылган ушул таштар биздин тарых музейибиздин түштүк жагында жайгашкан. Кимге кызыктуу болсо, паркка сейилдеп барганда, ушул тарых музейине барганда ушул таштарды карап кетсеңер жакшы болот. Же таштарды көрдүңөр беле бул сабакка чейин тарых музейинин жанынан. Из этого видео мы видим, что вот эти Гыргым Суван жакшы, что возле исторического музея, да, на южной стороне, вот эти все камни есть. Вы можете, если даже для интереса, посмотреть. Видите? Эми текст көтөрүлгөн. Бүгүнкү биздин тема, биз айттык, кыргыз элинин жазма эстеликтери деп. 38-чи бетте Орхун Энесай Гүлтегин эстеликтерин тарыхы боюнча тексти окуп, ошол текст боюнча анда иштейлик. Орхун Энесай Гүлтегин эстеликтеринин тарыхы. Баарыңар китептерди ачкыла, менин окуганымды уккула, анан ошол текст боюнча суроолорго жооп беребиз, анан текстти которгонго аракет жасайбыз, э? Кыргыздар байыркыдан бери өчүрбөй атын сактап, тарыхта изин калтырып кеткен элдердин бирине. Илимге белгилүү маалыматтарга таянсак, Кытай тарыхчысы Сын Цяндын тарых жазуулары деген эмгегинде Гянь Гун кыргыз деген наам менен биздин заманга чейинки экинчи кылымдарда эле эскерет. Атагы дүйнөгө маалым, чоң окумуштуу тарыхчы академик Бартульд кыргыздар аттуу тарыхый очеркинде азыркы борбордук Азия чөлкөмүндө жашаган элдердин жазма булактарда аты эң эрте эле эрте эскерилген эл экендигин баса белгилейт. Кыргыз адабиятынын тарыхы башка түрк тилдүү калктардын көркөм сөз өнөрү сыяктуу эле 6-кылымдан
башталат. Бұл жерде қалып қалыптыр. Анткені 6-7 ғылымдарда Енисейдегі жана Орхондоғу ташқа чегіліп жазылған естеліктер өзінің мазмұну жана көркен формалары бойынша нұқыра поэтикалық чығармалардың үлгілеріні жатады. Ошоны менен қатар бұл естеліктер жалпы түрк тілді қалқтарға ортоқ адаби мұрас. Енисейдегі жана Орхондоғу ташқа чегіліп жазылған естеліктер мазмұны жана көркемдік формасы жазылыш баяндау ықмалары жана стилі бойынша бір-бірінен айырмаланады. Егерде Енисейден таш естеліктері чақан қысқа келіп, герез, жоқто, арман жана қошоқ мотивтеріне бай болса, Орхон Монголиядағы үлгісі тарихи оқияларды, қармандардың ішіракеттерін кене чағылтып, көрімді батырдық поэманы дарачасына е. Аталған поэтикалық жазуларын ішінен өзінің сапаты, қамтыған мазмұны, көркемдік деңгейі, күлтегін, тоныққұқ, Магелландың білге қағандың естелігінде чегілген шығармалар өзінші айырмаланады. Анткені батырдық дастандың даражасына чейін іштерген бұл шығармаларда қармандардың жеке мінездері, тілек, ойсаналары ғана емес, ошол кездегі қалқтың салты, ішкі тышқы байланыштары, тұрмышының манилі оқиялары, мифологиялық, батырдық, романтикалық, реалистик баяндолары чағылдырылған. Мүрзен үстінен қойылған таштарға, айрым бұйымдарға жазылған қырғыз жазулары Енисейдің жоғары жағынан түштік батыш Монголиядан жана түштік Сибирьден табылған. Естеліктерде баяндалған оқиялардан ұлам жазулардың көбі 7-ші қылымдардың аяғына таңдық екенін білсе болады. Бұл Орхон Енисей жазулары илімде 17-ші қылымдың аяғынан бері белгілі болса да, аның маңызы 19-ші қылымдың аяғында шешімделген. Академик Радлов алардың барын қоторып, 1897 жылы бастырып шыққан. Өзінің мазмұнына қарағанда, Енисей естеліктерінің ең ескесі Торопа ичкерінің ұрматына қойылған бегре жазусы. Бұл қырғыз елінің ең байырқы адаби текстін бегре жазусын Радлов 6648 жылға таңдық деп есептейді. Енисей жазуларын қырғыз адабиятын башталғыч бұлағы қатары қараса олып, анткені анда көркем адабиятқа таңдық қаражаттар, ұйқаштық, метафора, гипербола орын алған. Орхон Енисей жазмасы ислам дининің таралышы 10-9 қылымдарға таңдық, менен ақырындап қолданылбай ұнытылып қалған. Түрк тайпалары араб алфавитін қолданып, іш қағаздарын, тарихи документтерін, адаби шығармаларын жазып қалтырған. Ұшыл тексті бізге жаңы сөздер бар, ұшыл сөздерді бесіре қарап шығалық. Түшіндірме сөздікті ашсаңар 40-ші бетінде. Анан ұшыл текст бойынша сұрауларға жауаптарды дайырдаймыз. Нұқыра поэтикалық, настоящий поэтический. Керес, керес – это завещание. Джокто – это песни жалобы или прощания. Кошок – жана арман. Завещание, плач, песни жалобы, прощания. Дастанды – дараджасына чейін, до уровня дастана. Кармандарын ишаракеттерін – все действия героя. Ислам дининин таралышы с распространением ислама. Кылым – век, дор – эпоха, время. Ташка – чегилген, каменные надписи. То есть орхон-енисейские источники или надписи были на камнях. Да? Нукура – настоящий, табигы – естественный. Ортоқ адаби мұрас
литературное наследие. Көркөмдүк, красочность, литературность. Кенен чагылтылып, широко отражает, то есть произведение. Даражасына э, имеет степень ыраттуулук. Мүрзө, могила, чечмелинген, расшифрован или расшифровка. Тайпа, род, племя, группа. Здесь в этом тексте тайпа имеет в виду группу тюркских языков. Булагы, родник, источник, караджат, средства, таралши, распространенность. Теперь еще раз я вам прочитаю, слишком очень много слов, из них вы возьмете только новые слова на странице 41. Нукура поэтикалык, керес, джокто, кошок, арман, дастандын даражасына чейин, каармандарын иш аракеттерин, ислам дининин таралышы, кылым, доор, ташка чегилген, нукура, табигый, орток адаби мурас, көркөмдүк, кенен чагылтылып, даражасына э, ыраттуулук, мүрзө, чечмеленген, тайпа, каражат, таралышы. Эми силерге бир эме суроо берейин. Тексти которолукпу же текст боюнча суроолорго жооп бере аласыңарбы? Перевести вам текст или сразу перейдем к вопросам по тексту? Суроолорго жакшы, Айназик. Анда суроолорго жооп бересиңер. Силерге текст боюнча бул эстеликтер кайсы кылымдарга таандык? Бул эстеликтер кайсы кылымдарга таандык? Для какого времени или для какого века характерны эти памятники или надписи? Экинчи кылымга жакшы. Онун биринчи кылымга дотасуан. Кайсы бул эстеликтер кайсы кылымдарга таандык? Экинчи кылымга. Мария жакшы. Дагы. Бул эстеликтер кайсы кылымдарга таандык? Экинчи Радаев Никита жакшы. Илимге белгилүү маалыматтарга таянсак, Кытай тарыхчысы Цымдзяндын тарых жазулары деген эмгегинде Гянгун кыргыз деген наам менен биздин заманга чейин экинчи кылымдарда эле эскерет. Азаматсыңар, туура жооп бердиңер. Кийинки суроо. Енисейдеги жана Орхондогу жазуулар эмнеси менен айырмаланат? Енисейдеги жана Орхондогу жазуулар эмнеси менен айырмаланат? Тексти бар. Енисей жазууларда бул, Орхон жазууларда бул чагылдырылган деп. Эмнеси менен айырмаланат? Чем отличается енисейский и орхонский надписи? Пожалуйста. Енисейдеги жана Орхондогу жазуулар. Формасы менен Айназик жакшылап каралык, э? Дагы текстти ачып карасаңар силерде жазылып турат. Дагы кана алар айырма тамгалар бар. Никита, дагы жакшылап карагыла. Көркөмдүк формасы менен жазылыш баяндоо туура. Ыкмалары жана стилдери деп турат, э? Текстти ачып карасаңар, Енисейдин жана Орхондогу ташка чегилген жазылган эстеликтер. Туура. Анткени 6-7 кылымдарда. Туура, Айназик, туура. Анткени 6-7 кылымдарда Енисейдеги жана Орхондогу ташка чегилип жазылган эстеликтер өзүнүн мазмуну жана көркөм формалары боюнча нукура поэтикалык чыгармалардын үлгүлөрүнө жатат. Так, чыгармаларда каармандардын эмнелери чагылдырылган?
Чыгармаларда каармандардын эмнелери чагылдырылган? Үчүнчү суроо. Чыгармаларда каармандардын эмнелери чагылдырылган? Текстти ачып карасаңар болот. Ушул жерде, ушул текстте жазылып турат. Бул чыгармаларда каармандардын жеке мүнөздөрү, тилек, ой санаалары, туура, айназик туура, ой санаалары гана эмес, ошол кездеги калктын салты, ички тышкы байланыштары, турмушун маанилүү окуялары, мифологиялык, баатырдык, романтикалык, реалисттик баяндоолордун чагылдырылган дейт. Давайте я вам тогда переведу. Вот я вам задала третий вопрос. В третьем вопросе үчүнчү суроодо чыгармаларда каармандардын эмнелери чагылдырган? Что было отражено или какие качества героев были отражены в этих произведениях? Вопрос. И мы с вами отвечаем, да, вы ответили. Чыгармаларда каармандардын жеке мүнөздөрү в этих произведениях были отражены. Характер людей, да, мечты, желания. Алардын өмүрбай, так, жакшы. Ошол кездеги калктын салты дейт. Как переведем? Ошол кездеги калктын салты. Салттары, традиции того времени, ички тышкы байланыштары, внутренние и внешние отношения, мифологиялык, баатырдык, романтикалык, реалистик баяндоолор чагылдырылган. Также были отражены мифические, реалистические, романтические события этого времени. Азаматсыңар. Төртүнчү суроо. Кыргыз жазулары кайдан табылган? Кыргыз жазулары кайдан табылган? Кыргыз жазулары кайдан табылган? Азыр текст боюнча айттык биз. Тексти бар. Видеодон көрдүк. Вопрос понятен? Кыргыз жазулары кайдан табылган? Ушул суроо боюнча, жоопторду дептериңе жазасыңар, дептериңерге жазып, эмки сабакта мага айтасыңар. Кыргыз жазулары кайдан табылган? Енисейдин жогору түштүк батыш Монголиядан, туура айнасек, жана Сибирден табылган. Жакшы, азаматсың. Мааниси качан жана ким тарабынан чечмеленген? Мааниси качан жана ким тарабынан чечмеленген? Радлов, туура, Азамат, Никита. Так, эмне үчүн кыргыз жазуусу сакталып калган эмес? Эмне үчүн кыргыз? Анткени көп жыл өттү, туура. Жакшы, азаматсыңар. Бүгүнкү тема боюнча кандай суроолор бар? Бүгүн кайсыл теманы өттүк? Кыргыз элинин жазма эстеликтеринин ичинен Орхон Энесай Күлтегин эстеликтерин тарыхы. Эми жакшы. Бүгүнкү сабакта Айназик, Никита, Субан,
Мария жакшы жооп берди, силерге баа коюлат. Эми үйгө тапшырманы окуп алгыла. Рахмат, Айназик. Так, үйгө тапшырма. Күлтегиндин эс